45 000 долларга Сокулуктан ушул үй сатылат, туугандар. Жана ушул үйгө жанаша жайгашкан катарынан эки участокто сатылып атыптыр. Жакшы жери, жолдор асфальт, природный газ бар жана центральный көчөнүн өйдө тарабында жайгашкан. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, ээсинин номери экранда жана описанияда жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Сокулук, Ленинградский көчөдө жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн, туугандар, центральный көчө Фрунзе көчөсү жана Ленинградский көчөнүн кесилишинен өйдө карай 650 метр жүрөсүздөр, сатылуучу үй жайгашкан. Бул Васаби кафесине ориентир алсаңыздар болот жана бул жагында Керемет деген чоң супермаркетке окшогон эме да бар экен. Анан бул жерден жүргөн маршруткалар деле көп эле бар, туугандар. Андан ары Ленинградский көчө менен түз эле келе бересиздер, сол тараптан мынакей ушул үйдү көрө аласыздар. Так, жолдор асфальт, туугандар, электр энергиясы бар, суусу бар, природный газ бар экен. Андан ары участогунун түндүк чек арасы кошунанын песколоктонгон заборунан еврозабор, сүрүлүп ачылып чалган дарбазасы жана түндүк чек арасы мынакей бул жерге чейин болуп калат. Мектеп, садиктери бар, туугандар, балдар жөө эле барып келе алышат экен. Жана центральный көчөдөн 650 метр аралык, жолдун өйдө тарабы, кошуналар, райондун көрүнүшү, туугандар. Андан ары короосуна киребиз. Бул жакта 90 квадрат метр болгон үй. Дарбазадан кирсеңиздер, машина койгонго жайы жана үйдөн сырткары участокто кенен бош жерлери бар экен. Кошумча курулуш саласыздарбы дагы же бак, зеленый зона кыласыздарбы, кенен дагы бош жерлери бар. Жердин аянты 6,5 соток, фактически 7 сотоктой бар экен, туугандар. Андан ары мына бул түндүк чек ара могу лист менен кете берет. Чыгыш чек ара мынакей бул жака чейин. Азыр аны да көргөзөм силерге. Биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Мынакей үйдүн чыгыш тарабында деле кенен ушунча бош жери жана бул биздин чыгыш, түндүк тарабынан көрүнүшү, туугандар. Сырты мондай текстура менен жасалган. Андан ары үйгө киребиз. Прихожка, отоплениянын котелу, түндүк тараптан, чыгыш тараптан терезелер, бул жагында ажаткана, душ, суусу Аристон менен жылыйт. Түз киребиз, коридор, дубалдар обой, мынакей көрүп турганыңыздардай, жаңы ремонт. Оң тарапта балдар бөлмөсү. Бери карай кирсек, кухня, кухонный мебель, раковина орнотулуп суу чыгарылган. Түз кирсек, бул жакта, туугандар, бул жер зал болуп калат окшойт. Батыш тараптан жана түндүк тараптан пластик терезелер орнотулган. И бул жерден кирсек, спальный бөлмөсү, туугандар, мынакей бул жакта спальный бөлмө. Андан ары, туугандар, мынакей бул жагында кенен бош жер жана чыгыш чек ара бул жерге чейин болуп калат, бул жерге чейин болуп калат. Мындан ары жакта катарынан 5 сотоктон эки участок бар экен. Ал дагы ушул үй ээсине караштуу, алар дагы сатылат, туугандар. Алардын кире бериши мынакей могу жерден, бул жол менен кирет экен, туугандар. Бул жол жана катарынан эки участок. Кааласаңыздар, экөөсүн тең бирге алсаңыздар болот, 10 соток кылып, туугандар. Алсаңыздар, 5-5 сотоктон кызыл китептери даяр экен. Баасы үйдүкү, туугандар, 45 000 доллар, участоктор 21 000, 21,5 миң доллар экен. Ээсинин номери 0706 00 15 15, 0706 00 15 15. Экинчи номери 0509 13 15 15, 0509 13 15 15. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген, участок издегендер менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.